Мынакей, достор, Ала Бука району, Орто Токой суу сактагычынын жанында, баягы биз улак чабып жүргөн, улак тартып жүргөн стадиондун жанында балык, тирүү балык, шашлык, куурдак, кымыз, саамал. Телефон номерлери: 0700 828 373. Мына ушул номерлерге байланышып, ушул жерге келип, саамал ичип, кымыз ичип, куурдак жеп, шашлык жеп, тирүү балыктардан заказ кылып, иши кылса, жакшы көңүл ачып, эс алып кетсе болчудай эң жакшы жер экен, достор. Чакырат элем. Биздин Ала Бука району ушундай кооз, ушундай жараткан кудайдын бир жакшылыктары берилген район жана айылдарда турабыз, достор. Мынакей. Өзү деле көтөрүп ичип алат экен, сагынайын. Саашып, кымыздарды уже сатууга чыгарып баштаптыр. Бул жер кайсы жер десеңиздер, тааныштырып кетейин. Ала Бука районунда, Жөйбөлөнд, Өрүктүү, ушундайынан түшүп келгенде, могу водохранилищенин башындагы сайдан, мосттон өткөндөн кийин кире бергенде сол жакта, баягы улак чабыла турган стадиондун баш жагында. Кымыздарын азыр ичип көрөбүз, кандай болду экен, даамын татып көрөбүз. Кымыз — кыргыздын суусундугу. Мен эң жакшы көргөн суусундугум ушул кымыз. Канча болсо иче берем, эч отказ кылбайм. Жерибиз. Баяш балбан болот. Манас балбандын баласы Баяш балбан болот. Ушул жерде быйыл Замир экөөбүздүн тоюнда бир төбөгө салым кылган, мынакей, атактуу Манас балбандын баласы Баяс балбан ушул жерде турат. Үлкөн боз үйлөр тигип коюптур, мынакей, жылкычы акебиз. Кыскасы, шарт окшоштуруп коюптур, э. Жакшы. Кандай анан, Баяс? Улактар бүткөндөн кийин чарчоолор чыгып, үйдөгү иштер менен алексиң. Иштер менен, ушу жылкы кармай. А, жакшы. Сен дагы жылкы кармайсың, а, үйдөгүлөр менен? Сен да ушул акебизге окшоп сайсыңбы? Кудай кааласа, эми насип кылып турса. Негизи саап жүргөнсүңбү? Саап жүргөнбүз. Мындай асоолорду кантип үйрөтөсүң? Үйрөтүп, секин. Алдап. Кыйкырбай. Үркүтпөй. Үркүтпөй, секин үйрөтөбүз. Негизи жылкыга, балбан адам жылкыга жакын болот. Жылкы сен үчүн кандай бир баалуулугу бар? Жылкы эми кандай десем. Мындай жылкыны кармап жүрүш өзүнчө бир рахатпы? Эми ар ким ар кандай адам болот го. Эми бизге жылкы чоңоюп, мал баш карап, ушу жылкы мененбиз да. Жакшы. Канча жашыңан улакка кызыгып баштадың? Улакка Атанын жолун жолдоп баштадың. 20 жаш. 20 жашыңан. Биринчи алган сооруңуң эмне болгон? Биринчи төбө болду. Төбө болду, а? Жакшы. Азыр канча жаштасың? 26да. 26да. Кудай буюрса, дагы да ийгиликтер алдыда экен, ишиңе ийгилик. Быйыл улакка чаба турган атың бар, Жалал Абадтан алып келген атың, 500 миңдик. Жакшы эле даярдап атасыңбы? Кудай кааласа, эми колдон келишинче. Жакшы, ийгилик анда, укам, биленген күч кетпесин. Мынакей, туугандар, ушул жерде биелерди саап, кымыз ичкени келдик. Акебиз биелерин саап атат шатыратып, машалла. Кымыз ичкени келгенде ушул жерден бир жолу эметип, кошо биздин атактуу Манас балбан акебиздин уулу Баяз балбандан дагы интервью алып койдук.